саламатсыңарбы сүйікті окуучуларым силер менен алтынчы класстар үшін кыргыз сабағын Қайрадан олан тауыз. қайрадан эфир аркылуу кездешип қуаныштамын. балдар сабакка даярбызбы бі? кана анда даяр болсок өзді көтөрүп жағымду маанай менен ыңгайлуу олтуруп сабагыбызды баштайбыз эскертүү өтө жакын отурууга болбойт балдар биз силер менен өткөн сабакта коомдогу өзгөрүүгө жараша тилдин лексикалык байлыгы дагы өзгөрүп турат дегенбиз демек мурда эл арасында кеңири колдонулуп кийин эскирип колдонуудан чыгып калган сөздөр эскирген сөздөр деп аталарын биз жакшы билебиз ал эми балдар жаңы түшүнүктөрдү атоо үчүн жаңы сөздөр кошулат ал эми айрым эскирген түшүнүктөр тилдин сөздүк корунан чыгып алардын ордун жаңы сөздөр менен алмашылып турат мына бүгүнкү сабагыбызда биз жаңы сөздөр нелогизмдер тууралуу сөз кылмакчыбыз бүгүнкү сабакта жаңы сөздөр жөнүндө маалымат алабыз тексттен жаңы сөздөрдү таба алабыз кэбибизде жаңы сөздөрдү орду менен колдонууга үйрөнөбүз эми балдар нелогизмдер деген эмне мурун таптакыр колдонулбаган бирок илимдин техниканын маданияттын жана башкалардын өнүгүшүнө байланыштуу сөздүк курамга кирген жаңы сөздөр же жаңы сөз айкашы неологизмдер деп аталат неологизмдер гректин нео жаңы логос илим деген сөзүнөн алынган бизче которгондо жаңыдан пайда болгон сөздөр деген түшүнүктү билдирет кыргыз тилиндеги неологизмдер башкача айтканда жаңы сөздөр эки булактын негизинде пайда болды. анын бири ички булак ал эми экинчиси тышкы булак ички булак түр түрү жол менен пайда болот Лексикалық жол менен пайда болгондо балдар мурунку биздин кыргыздын төл сөздөрүнүн жаңы мааниде лексикалык жол менен пайда болгондо балдар мурунку биздин кыргыздын төл сөздөрүнүн жаңы мааниде колдонулушу аркылуу пайда болот мисалы азем жаран сапар ал эми морфологиялык жол менен жасалганда айрым мүчөлөрдүн жардамы менен жаңы сөздөр пайда болот мисалы демөөрчү ишкердик өндүрүш 3 жолу синтакстик жол менен жасалғанда, эки же андан көп сөздердің бірге айтылып жаңы маанини түшүндүрүү аркылуу жасалат мисалы ұйылдық телефон интернет булактары кичи ишкана орто бизнес ал эми балдар тышкы булактын жардамы менен буга орус тилинен же ал аркылуу башка тилдерден кабыл алынган же кыргызчага которуу менен пайда болгон жаңы сөздөр кирет мисалы гезит машина самолет радио телевизор космос ракета космонавт кино театр коммерсант акционердик коом купон коррупция салық инспекциясы кредит жоғырқы кеңеш фирма фонд вице премьер премьер министр жана башқа сөздер тышқы булак аркылуу кирип жатат балдар тышкы булак аркылуу кирген жаңы сөздөр бара бара активдүү колдонулган сөз катмарына айланып бүгүнкү күндө неологизмдик касиетин жоготту мисалы комбайн самоор эстрада футбол хоккей турнир олимпиада жана башка ушул сыяктуу сөздөр замандын агымы менен биздин күнүмдүк керектөөлөрүбүз да өзгөрүп турат мына ошонун негизинде жаңы түшүнүктөр келип аларды атоо үчүн сөздөр дагы керектелет бул сөздөр биздин лексикабызга толукталып неологизмди түзөт мисалы бир миң тогуз жүз отузунчу жылдары колхоз интернационал совхоз трактор жана башка жаңы кирип жаткан болсо андан кийин алар тилге аралашып неологизмдик касиетин жоготуп согуш убагында дагы башка жаңы сөздөр кирип мисалы танк фронт окоп жана башка ушул сыяктуу сөздөр менен ал эми элүүнчү жылдары дагы жаңы сөздөр тилге кирди эгемендүүлүктү алгандан кийин демократия матрица альтернатива приватизация деген сөздөр тилге активдүү аралаша баштады бара бара бұл неологизм сөздөр тилге биротоло сиңет же болбосо балдар башка сөзгө орын бошотып берет же ушул учурду гана билдирген окуяларда ғана пайдаланылған тарыхый сөз болып калат ал мезгилде тилге жаңы сөздөр неологизмдер кошулуп жатқан болот ааламдашуу дорунда биздин лексикабыздын неологизмдер орун алган мисалы мисалы компьютер наушник монитор процессор уюлдук телефон жана башка сөздөр кирип бүгінгі күнді да колдонулуп келе жатат азыркы мезгілде санариптештирүү жылдарында тышкы булак арқылы керген жаңы сөздер күнүмдүк жашообузда да активдүү мисалы айфон онлайн вайфай, фастфуд, facebook instagram жана башка ушул сыяктуу сөздөр көркөм адабиятта неологизмдер адабий тилди байытуучу өркүндөөтүүчү булактардан болуп эсептелет ошондуктан жазуучулар чыгармаларында неологизмдерди кеңири колдонушат неологизм сөздөр көркөм адабиятта каармандардын интеллектуалдык деңгээлин кесибин жекече мүнөзүн ачып берүү менен жазуучунун тил маданиятын байытат кана балдар жогоруда алган маалыматтын негизинде төмөнкү тапшырманы аткарабыз тексттен нелогизм сөздөрдү таап астын сызгыла интернеттеги аккаунтубуз же болбосо өздүк баракчабыз санариптик ааламдагы кайсы бир деңгээлдеги жүзүбүз резюмебиз санариптешүү жылында онлайн окуу кандай кыйынчылык туудурбасын телеграм ватсап, классрум зум программаларынын жардамы менен жаңы шартта билим алуудабыз билим алуу үчүн эч нерсе тоскоол болбошу керек кана балдар ушул тексттен биз неологизм сөздерді таба э Қана балдар жоғарыдағы тексттен қандай неологизм сөздерді таптыңар Сілер туура белгіледіңер ғой деп ойлаймын әлбетте интернеттеги аккаунтубуз баракчабыз санариптик резюмебиз санариптештирүү онлайн телеграм ватсап, классрум зуум деген учурда өтө көп колдонулуп жаткан сөздөрдү жаңы сөздөрдү жолуктурдук э балдар эми балдар сабагыбызды бышыктоо максатында төмөнкү көнүгүүнү карап көрөлү төмөнкү сөздөрдү пайда болуш дооруна карай ажыратып жазгыла космос учкуч компьютер принтер ноутбук пионер комсомол планшет агроном смартфон интернет агент fеcebуoк whоtsap баш макала басма сөз ферма трактор комбайн керебет кружка большевик революция жана революционер кана балдар силерге убакыт берилет төмөнкү сөздөрдү пайда болуш дооруна карай ажыратып бөлүп айткыла дейт Балдар тапшырманы аткарып бүткөн болсок келгиле салыштыралы октябрь революциясынан кийинки мезгілдегі сөздөр баш мақала, басма сөз большевик революция революционер совет мезгилиндеги сөздөр космос учкуч пионер комсомол агроном ферма трактор комбайн керебет, кружка ал эми учурдагы жаңы сөздөр компьютер принтер ноутбук планшет смартфон интернет агент фейсбук, ватсап. Азамасар балдар сілердің дағы бөлген сөздөрүңөр ушундай тартипте болды го деп ойлойм эми балдар төмөнкү тасмадан жаңын нелогизм сөздердің маанисин чешмелегілі. маркер чию, жазу жана белгилөө үчүн колдонулган буюм муну баарыңар жакшы билесиңер э балдар дисплей дисплей англистен алынып чагылдыруу түзүлүшү көрсөтүү дегенди түшүндүрөт жеке компьютердин текст жана чийме маалыматты экранда көрсөтүүчү негизги түзүлүшү холдинг холдинг англис тилинен алынган бизче ээлөөчү дегенди билдирет коммерциялык уюм акционердик компания Фристайл. англис тилинен алынган эркин стиль дегенди түшүндүрөт жарнама реклама латын тилинен алынып рекламо деген сөз кыйкырып жатам дегенди түшүндүрөт бир нерсени жалпыга маалым кылуу максатында кулактандыруу билдирүү жарыялоо азаматсыңар балдар биз бүгүнкү сабақтан емнелер ала алдық. мезгилдин ағымында өнүгүп өсүүнүн атыжасында улам тилибизге жаңы сөздер қошылып, лексикабыз толықталып келерін білдік. айрым жаңы сөздер өз доғырында эле колдонулуп жыл өткөндөн кейін колдонуудан чыгып шығып, сөздөргө сөздерге ал айрым жаңы сөздер күнүмдүк турмушубузда активдүү колдонулуп кыргыз адабий тилин байытып кебибизде орун аларын билдик эмесе балдар силерге өз алдынча тапшырма өзүңөрдүн кыргыз адабияты китебиңердеги көркөм чыгармалардан жаңы сөздөр нелогизмдерди тапкыла тапшырманы сабак берген мугалимиңер менен бирге талкуулагыла мезгилден артта қалбай калбай чамдагыла сөздөрдүн байқағыла, ізденіп изденип мақсат максат баратқан жолың ардан талбағыла. Сүйікті оқушыларым, қайрадан эфир аркылуу ұшқанша сақ саламатта болғыла.